Саламатсыңарбы? 16-чы сабагыбыз маалымат илимине арналган сабактар сериясынын жыйынтыктоо сабагы. Мындан алдыңкы 15 сабактын ичинде камтыган негизги мазмунду бүгүн ушул 16-чы сабактын ичине сыйдырганга, ичине камтыганга аракет кылдык. Андай эмесе баштайбыз. Маалымат илими 16-чы жыйынтыктоочу сабагыбыз. Мындан алдыңкы сабактарда да болгондой эле аныктама, негизи эле маалымат илими деген эмне дегенди аныктама менен дагы бир жолу эскерте кетелик, эсибизге сала кетелик. Simply Learn деген интернет булактарында эң популярдуу маалымат технологияларына арналган эң популярдуу ресурстардын бири. Маалымат илимине мындайча аныктама берет. Бул жерде англис тилинен кыргыз тилине которулган учуру маалымат илими заманбап куралдарды жана ыкмаларды колдонуу менен чоң көлөмдөгү маалыматтардын ичинен адатта көрүнбөгөн маанилүү маалыматты, бул жакта маалымат information маанисинде маалымат алуу жана тиешелүү чечимдердин кабыл алуу иштерин изилдөө чөйрөсү. Башкача айтканда, колубузда бир маалымат топтому бар. Ошол маалымат топтомунун ичинде мындан алдын адатта көзгө көрүнбөгөн кандайдыр бир пайдалуу маалыматтар дагы болушу мүмкүн. Кандайдыр бир пайдалуу орторундагы байланыштар болушу мүмкүн. Ошол маалыматтарды издеп табуу ыкмаларын издеп чыгаруу, ушул жаатта иш жүргүзүү ушул маалымат илиминин негизги иш чөйрөсүнө кирет десек дагы болот. Кыскача аныктамасы ушундай. Мындан алдыңкы биринчи сабагыбызда да өрнөк бердик эле, Кыргызстанда дагы активдүү жана популярдуу болгон түркиялык бир бренд өзүнүн таандык ушул дүкөндөрдүн ичиндеги камералардан топтолгон маалыматтарды иштетүү менен, башкача айтканда мындан алдын камералардан уурдоо иштерин, дүкөндүн ичинен товарды уурдоонун алдын алуу жаатында коюлган коопсуздук камераларына топтолгон маалыматты келгиле ушул маалымат жөндөн жөн эле жата бермек беле, ичинен дагы бир кандайдыр башка бизге пайдалуу маалыматтар болушу мүмкүн деп ар кандай моделлеринин ичинен моделлерди иштеп чыгышты дагы өздөрүнө сатыш деңгээлин 20% көтөрдү деп мисал бердик элек. Андыктан ошонун натыйжасында эмне дедик элек, дата же болбосо кыргызчасы менен маалымат кадимкидей бир товарга айланды. Анткени ошол маалыматтын ичинен өзүбүзгө пайда алып келе турган, материалдык пайда алып келе турган дагы маалыматтарды чыгарып алуу ыкмалары дайым акыркы мезгилдерде өзгөчө. Компьютерлердин кубаты менен маалымат иштетүү, маалыматты жеткирүү 3 фактор деп сабактарда кенен токтолду элек. Эсиңиздерге кайра сала кетейин. Маалыматты тез иштеткенди үйрөндүк, маалыматты бир чекиттен бир чекитке тез жеткиргенди үйрөндүк интернет жана көлөмдүү маалыматтарды бир жерде сактаганды үйрөндүк. Андыктан ушунун натыйжасында маалыматты иштеткенди үйрөнүп, анын кандайдыр бир материалдык өзүбүзгө пайдага айландыруу жолдорун ыкмаларында издеп жаткан учурубуз. Эми ушул маалыматты иштетүүдө маалымат илминин өмүр циклы ортого чыгат. Маалымат иштетүүнүн өмүр циклу сызыктуу эмес. Башкача айтканда, бир жактан башталып, башка бир жактан чектелбейт, чекит коюлуп калбайт. Тескерисинче, итеративдик дейбиз, дайым айланып турчу, дайым кайрадан-кайрадан ошол эле маалыматтын ичинен сапырып деген дейлик, сапырып кайрадан сапырып эле ошонун ичинен бизге пайдалуу кайра-кайрадан пайдалуу маалыматтарды иштеп чыгуу процесси болуп саналат. Келгиле эми ошол процесстерди кайра эсибизге сала кетелик. 5 негизги процессибиз бар эле маалымат иштетүүдө, маалымат илиминде маалымат иштетүү циклы дейлик. Маалыматты топтоо, маалыматты топтогондон кийин бир жерде сактоо, андан кийин сакталган маалыматты иштетүү, иштетилген маалыматтын натыйжасында талдоо жүргүзүү жана талданган маалыматтан бир чагылдыруу же болбосо ошол талданган маалыматтын негизинде бир чечим чыгаруу процесстерин ишке ашыруу. Эми
Топтоо жагына кененирээк токтололук. Топтоодо ар кандай ыкмалар бар. Маалыматты түздөн түз автоматташтырылган бир программалык камсыздоолордон алуу мүмкүн. Же болбосо мануалдык түрдө колубуз менен маалымат киргизишибиз мүмкүн. Мисалы Excel жадыбалын өзүбүзгө ачып алып, бул жагына атын, бул жагына фамилиясын алган баалын, мисалы эгерде бир студенттин экзаменде алган бааларын бир жадыбалга чийе турган болсок, кол менен киргизебиз атын, фамилиясын клавиатура аркылуу. Же болбосо автоматтык түрдө ар кандай API деп коебуз, API коддору аркылуу алганга мүмкүн. Же болбосо сигналдардан кабыл алуу мүмкүн. Мисалы, азыр менин маңдайымда турган камера менин жүргүзүп жаткан сабагымды маалыматка айландырып, компьютерге жаздырып жатат. Башкача айтканда, чөйрөдөгү сигналды компьютерде сактала тургандай акыбалга алып келип жатат. Ошондон негизги 3 түрдүү маалымат топтоо ыкмасы бар. Топтолгон маалымат болсо, анан бир жерде дайым сакталыш керек. Акыркы мезгилдерде дата центр, дата борборлор, маалымат иштетүү борборлору десек болот, популярдуу болуп жатат. Компа деп коебуз, warehouse англис тили менен, ошол дата иштетүү борборлору, маалымат иштетүү борборлору ошо маалыматты компалайт, тазалайт. Тазалоо процесси да маанилүү, анткени көбүнесе балким маалыматтар дупликаттары болуп калышы мүмкүн, керексиз маалыматтар көп болуп калышы мүмкүн. Ошол маалыматтарды тазалоо жана ирээттөө ушул сактоо ишине кирет. Андан кийин компаланган, тазаланган, ирээттелген маалыматтын негизинде биз ошол маалыматты иштетебиз. Казып алуу иши кадимкидей эле data mining деген сөздөн которулган. Ген казып алуу сымал эле жердин астында камтылган баалуу металлдарды, алтын, күмүш, бронза сымап сымал бизге күнүмдүк индустриябызда, өнөр жайыбызда биз муктаж болгон гендерди кантип казып алсак дагы топуракка бул барып сиңип кеткен дегеним топурактын ичинде камтылган. Ошондой эле ушул маалыматтын ичинде камтылган башка маалыматтарды казып алуу, иштетүү, жалпылоо, моделдөө иштери ошол иштетүү процессинде жүргүзүлөт дагы. Ортого чыккан натыйжаны анан биз талдайбыз. Бул чыккан маалымат канчалык тастыктоо иштери жүргүзүлөт, канчалык туура же болбосо далилдүү деп текшерүү иштери жүргүзүлөт. Анан ушул тастыктоо текшерүү иштери жүргүзүлгөндөн кийин аны бир жыйынтыктап, жыйынтыктангандан кийин аны визуалдаштырып биздин чөйрө же болбосо чечим чыгара турган мекемелер же болбосо чечим чыгара турган директорлор дейлик, ошолорго бир отчет түрүндө визуалдаштырылган презентациялар түрүндө маалыматты жеткиребиз. Биз ушул маалыматтарды изилдеп чыктык, ошолордун натыйжасында биз ушуну байкадык, ушул эгерде компаниябызда мол иштерди аткара турган болсо, кирешебизди 20% көтөрө алабыз деген бир божомолубуз болуп жатат дегенде, анан ушул чечим чыгара турчу органдар келгиле анда бул чынында эле жакшы бир иш болуптур, ошондой аткарып көрөлүк деп, анан ошол чечим негизинде анан бир иш аракетке өткөрүү, анан ушуну менен эле токтоп калбайт, дагы ушул чечим чыгаргандан кийин иш аракеттердин негизинде дагы маалымат кайрадан алынат, киргизилет, компаланат, тазаланат, кайрадан иштетилет, кайрадан талданылат, кайрадан бир отчетко айланат, анан ушул итеративдик түрдө дайым кайталанып турчу бир процесс десек болот. Муну көбүнесе жакшыраак чагылдыруу үчүн биздин алдыбызга күнүбүздө күн эртең менен түштө кечкисин жеген продуктубуз нанга окшоштурсак болот. Нанды нан болуп келерден алдын алдыбызга албетте муну дан эгилиш керек. Дан эгилгенден кийин аны бышырыш керек дегенде, ошо дан талаада бышыш керек, талаада бышкандан комбайндар аркылуу чабылыш керек, компаланыш керек. Компалангандан кийин анан булар тегирменге келип унга айланыш керек. Унга айлангандан кийин анын иштетүү десек болот, ошондой сактоо, компалоо ошо тегирменге келген маалы, анан тегирменде унга айландыруу процесси иштетүү десек болот.
Un aylandırgandan кийин анан эгерде un чынында эле биз каалаган консистенцияда, биз каалаган деңгээлде болсо ошонун негизинде бир камыр бышырылат, камыр жасалат, камырдын негизинде анан бизге даяр бир продукт нан чыгарылат десек болот. Келгиле маалымат илиминдеги ушул иштерди жүргүзгөн жаңы профессияларды дагы эсиңиздерге сала кетелик. Data scientist, маалымат окумуштуусу же маалымат таануучу деп дагы которуп жүрөбүз. 2008 жылы литературага же болбосо бир китептерге чагылдырылган, расмий түрдө чагылдырылган түрдүн профессиянын жаңы түрү. Бул көйгөй эмнеде экенин, ошо иши көбүнчө ошол маалымат кандай суроолорго жооп издеш керек экенин, ушу маалыматтарды изилдөө менен ушундай негиздерди, маалыматты казуу, тазалоо жана иреттөө ишин жүргүзө турган бир профессия. Data analyst дейбиз, маалымат аналитиги, ошо аналитиктер көбүнчө маалымат илимпоздору менен бизнес аналитиктер ортосунда көпүрө болуп саналат. Техникалык анализдерди жүргүзүшөт, алардын натыйжасында иш аракеттерди аныкташат дедик. Data engineer дейбиз, бул көбүнесе ушул маалымат окумуштуусу жана маалымат аналитиктердин ортого чыгарган теориялардын, гипотезалардын негизинде, гипотезалардын негизинде бир куралдар топтомун же болбосо ушул маалыматты иштетүү боюнча инфраструктураларды, программалык камсыздоолорго, программалык аппараттарды иштей тургандай акыбалга алып келе турчу ушул маалымат инженерлери. Ушул маалымат илиминде акыркы мезгилдерде алдыга чыккан 3 негизги профессия десек болот. Маалыматтын түрлөрүнө токтолдук элек сабактардын учурунда. Ошондо маалыматтын 3 негизги түрү бар дедик элек. Бул жакта мындай дагы нерсе бар. Маалымат илими жаңы бир илим түрү болгондуктан албетте бул жактагы түрлөрдү ар кандай ыкмалар менен түрлөргө бөлүү мүмкүн, бирок бул жакта эң негизги, кеңири колдонулган маалыматтын түрлөрүн камтыганга аракет кылдык. Биринчиси иреттүү structured, экинчиси иретсиз unstructured, үчүнчүсү болсо жарым иреттүү semi-structured. Андан тышкары маалыматтын ачык жана жабык болушуна дагы көңүл бөлүнөт. Кээ бир маалыматтар интернет булактарында ачык, сиз дайым каалаган учурда ал маалыматка жете аласыз. Же болбосо приваттык дейбиз, private маалыматтар болот, алар белгилүү гана чөйрөлөргө ачылып, белгилүү сиздин өзүңүзгө таандык сыр сөзүңүз, логин жана сыр сөзүңүз болсо жана ошака кирип ошол маалыматты ала аласыз. Андыктан сизге гана, мисалы сиздин электрондук каттарыңыз, электрондук почтаңыз сизге гана таандык приваттык маалымат. Мен мисалы же болсо башка бирөө сизге таандык маалыматты көрө албайбыз, интернетке ал ачык бойдон турбай эле. Ошол эки түрдүү маалымат бул жакта дагы. Башка жактан дагы караганда эки түргө бөлүнө турчу түр десек дагы болот. Ошондо келиңиздер иреттүү жана иретсиз маалыматтарга мисал келтирелик. Иреттүү маалыматтар да сиздер байкагандай Excel жадвалына, мисалы аты деген колонкага Самара Азамат Бакыт деп жазылыптыр. Жынысы бөлүнгөн, салмагы белгиленген, жашы белгиленген, булар иреттүү маалымат. Иретсиз маалымат болсо биз мисалы бир Google'да бир издөө баракчасында бир нерсени жаздык, анан бул data science мисалы маалымат илими деген сөздү издеттирибиз. Бул бизге чыккан жыйынтыктар кандайдыр бир логикалык ирет менен эмес. Бул жакта Google'дун бизге чыгарган жыйынтыгы албетте белгилүү бир логика менен бизге чыгарып берет, бирок ушул ресурстардын популярдуулугунун негизинде бизге бир ирет менен берет, бирок негизинен бизге ал ирет кандай бизге түшүнүктүү же дайым биз колдоно турчу бир ирет эмес. Эми маалыматтын дагы өзгөчөлүктөрү бар, буларды дагы кенен илимий чөйрө колдонуп жүрөт. 5W деп коет маалымат илиминде. 5W көлөмү маанилүү, маалыматтын big data деген түшүнүк бар, ага дагы бир аздан токтолобуз. Маалыматтын ылдамдыгы дейбиз, маалыматтын бир чекиттен бир чекитке жетиши же болбосо маалыматты колдонуу, маалыматты
İşletiw ılдамдыгы дейлик, ар түрдүүлүгү, variety, тактыгы, veracity жана баалуулугу дагы value, маалымат товар дедик элек, андыктан белгилүү бир баалуулукка дагы ээ. Тактыгы дегени маалымат бир жерден келди, бирок бул маалымат канчалык чындыкты чагылдырат, аны дагы дайым текшерип турушубуз керек. Ар түрдүүлүгү дегенибиз маалыматтын акыркы мезгилдерде албетте ар кандай түрү бар. Текст маалымат бар, видео маалымат бар. Үн менен берилген маалыматтар бар, ошолордун ортосундагы дагы айырмачылык ушул түрлөрүнө кирет. Big Data, Internet of Things деген дагы маалымат илиминде акыркы мезгилдерде ортого чыккан эки түшүнүк, көлөмдүү маалымат жана буюмдардын интернети. Булар эмне үчүн маанилүү? Анткени интернетке байланып жаткан жабдыктардын, гаджеттердин саны көбөйүүдө. Андыктан биз адамзаты катары өндүргөн маалыматыбыз дагы көбөйүүдө. Сиздер бул мисалда көрүп тургандай 2020 жылы, 2018 жылы, 2010 менен баштай эле 2010 жылы 1-2 зетабайт маалымат өндүрсөк, 2020 жылы 10 жылдын ичинде эле болжол эсеп менен 20 эсе көбүрөөк маалымат өндүрүп баштаптырбыз. 2035 жылы болсо 2142 зетабайт, 1 зетабайт 1 миллиард терабайтка барабар. Андыктан биздин күнүмдүк жашообузга ар күнүбүз, мисалы мен сиздерге азыр видео жаздырып жатып дагы маалымат өндүрүп жатам. Сиздер бул видеону көрүп жатып дагы маалымат өндүрүп жатасыз. Мунун баардыгы ушул көлмөгө, маалымат өндүрүү көлмөсүнө барып түшүп жатат. Андыктан жаңы маалыматтын көлөмү боюнча бизге жаңы терминология дагы кирип жатат. 90-жылдары мегабайттардын негизинде иштеп келгенбиз. 2000-жылдары гигабайт, терабайт стандартка айланып баштады. 2010-жылдардан бери ошол маалыматты көлөмдүү иштеткен жактар 2010-жылдан бери петабайт деген түшүнүктү киргизишти. 2020-жылы мына күнүбүздө зетабайттар стандартка айланып баратат. 2030'da yottabayt, 2040'larda brontobayt деген түшүнүктөр биздин күнүмдүк жашоодо стандартка айланат десек болот. Маалыматты визуализациясы дагы абдан маанилүү деген сабакка токтолду келек. Маалыматтарды адамдардын алардын эффектүү изилдөөсүн жана түшүнүүсүн камсыз кылуунун ыкмасы. Визуализация эмне үчүн керек? Мисалы сиз бул жакта дагы мен маалыматты визуализация ыкмасын колдонуп сиздерге түшүндүрөйүн деген аракетим бар. Сиздерде көрүп тургандай маалыматтан кийин эгерде мисалы түстөрү менен белгилей турган болсок, бул бир информация. Түстөрдүн ортосундагы бири-бири менен байланыш билимге айланат. Андан кийин ошол байланыштардын ортосунда өзгөчөлүктүү байланыштар түшүнүккө айланат. Анын өзгөчөлүктөрдү байланыштардын ортосундагы көз менен көрүлбөгөн жалгыз гана ушул изилдөөлөрдүн негизинде ортого чыга турчу натыйжалар даанышмандыкты алып келет. Биз маалыматты визуализациясын кенен күнүмдүк жашоодо кенен колдонуп келебиз. Мисалы ошол эле автоунааңыздын панели сизге маалымат автоунааңыз тууралуу, мисалы күйүүчү майыңыздын деңгээли тууралуу, моторуңуздагы майдын, моторуңуздагы ылдамдык, машинанын ылдамдыгын, эшиктер ачыкпы, жабыкпы, ушул тууралуу жүрүп бараткан жак көрүп жүрүп бараткан болсоңуз, сиздин ылдамдыгыңызды көрсөтө турчу аппараттар. Анан көбүн эсе жолдо бара жатканда мисалы ушул белгини көрсөңүздөр, албетте муну дароо эле түшүнгөнгө мүмкүнчүлүк бар эмне экенин. Бирок эгер муну маалымат визуализация ыкмасы менен көрсөтүлгөн белги, эгерде мындай белги болбогондо, анда ушундай узун сүйлөм менен бул маалыматты бергенге мажбур болуп калмакпыз. Эмнеге? Анткени чөйрөдө болуп жаткан маалыматты дээрлик 90% адам көз аркылуу кабыл алат. Мээбиздеги нейрондордун 50% визуалдык маалыматты иштетүүдө колдонулат. Текстте сүрөт болсо, адамдын текстти окуу кабылысы 80% жогорулайт. Адам укканын 10%, окуганын 20%, көргөнүн болсо 80% эстеп калат. Андыктан маалымат илиминде маалыматты визуализациялоо абдан маанилүү дедик элек. Ошон менен ушул маалымат илиминде маалымат илимий сабактарында биздер камтыган негизги
бөлүктөргө токтолгонго аракет кылдык, жыйынтыктаганга аракет кылдык. Андыктан ушуну менен маалымат илмине арналган сабактар сериясыды жыйынтыктайбыз. Кийинки сабактар сериясында görüşкөнчө аман эсен болуңуздар.